Дагы эшек колбосуна байлап койгудай. Э. Шекерге отургула, машина уруп кетет силерди, мындай отургула. Бизге деле кыйын болду анан эне. Эч ким укпайт. Көчөдө бүт эле кыйын. Эч простой адам калбады көчөдө. Бүт эле кыйын ушу. Түшүп эле келип эле. Токтотсоң эле келип, эмне болду дейт, ушу келип эле. Айтсаң жаман көрө. Россиядан келген балдар, айланайын. Суранычы, өмүрү машина айдашты үйрөнбөгөнсүңөр, праваны сатып алып канча ДТП болот көчөдө. Бизди жаман көрөт экенсиңер айтып койсо. Бирдеме десең, нарушение кылсаң, бу арабанын бир жагын айдап берет, командировкада жүрөсүң ошол жакта шылкыйып. Тикодон башка эч беле барбайт экен аягыңа. Баягы бир мал жаят экенсиңер, жолуга алып чыгып алып айнана. Баягы бир аксакал жолдун ортосунда кой жайып жүрөт. Анан айттым, мен чоң эле аксакал экенсиң, уялбайсың, ушул асфальттан кой семиреби, койду тоого жайбайсызбы десем, мага карап туруп алып, гайлар асфальттан эле семирип атат го деп коет кайра. Бүт эле кыйын, келип эле телефондо сүйлөйт, мә, сүйлөш дейт, мә, сүйлөш. Мен гаи болбой эле телеграфта оператордой эле отурам, кимгедир ошого жооп берип коелу ушул жерде. Жана ырчыларыңар мына жерден тойгозду. Бири келип кашка тээп кетип атат, бири келип башка тээп кетип атат. Ама бир күнү мен тебем, яман тебем да ошону ама. Баягы күндө келет тур, токтотуп, нарушение кылып атасың, ремени жок келе атасың, ремень такпай десем, кандай мээң иштебеген гаишник юбкага ремень такчу эле деп кайра жаман көрүп коет мени. Айтыңы бүт эле кыйын. Жана Матиз мингендиген деле кыйын, ошолоруң деле кыйын келип алып, мә, нима гапing бор, гапир өзү. Мага мына шаардын ичинен пост буйруган эмес. Шаарды бүт бөлүп алган, мосту жыргал басып алган, ХБКны Чолпондон ашпайт, мынагы Жомарттан ашпайт. Турам кечки 10 адырдын поворотунда ошол жерде. Бүт жаман көрүп, ат арабачан кетип атам. Жаман көрөт, ай, этим туруп саамы деп өтүп кетет ошол жерде. Президент ана ушинтип ышкырганга успеть этпей каласың, карачы. Бул кетишине быйыл токтобойт бул машина бу. Бул бүгүн авария болбосо, бул жизнь авария болбойт, болду ушул. Машинага чекере калып. Баягы күнү бирөө машина магнаттын алдына бир кыз машинасынын аркасын чыгарып коюп кирип кеткен экен, артынан уруп кетти. Түнкү саат 3тө барып алыптыр, келип алып арызданып, мен артыман уруп кетти, таап бер. Эми түн уруп кеткенде каяктан табасың анан күндү? Эмне жаман көрөт аны? Машинасын уруп кетти деп атам. Начальник ам келе жатат. Алгыла машина чеке алгыла. Начальник ам келе жатат. ГАИнин старшинасы Тынар Курбаналиев. Ага, молодец. Иштеп атасыңбы? Жакшы. Жакшы. Эмне ызылдатып атасың? Тазалагыла, көчөнү тазалагыла, президент келет деди го. Эй, президент келмек бүгүн. Ал экөөбүз эртең менен 7де тура электе эле каттаган самолет менен эл менен келип, Куран окуп туруп, кайра эл менен кайра каттаган самолет менен кетип калыптыр. Сен убара кылбай эле кой буларды мындай бошотом. А? Молодец. Эл менен эле кошо келип койду. Ой, эл менен эле кошо келип, элдин жанында отуруп. Жакшы киши экен го. Башкасы деле ошентсе өлөбү дейм да. Жок, бүгүн дагы Ар бири бирден самолетте келип кетишет да айнан. Башкалар деле ошентип келсе өлөбү. Уялбап туруп, самолетке чыккандан эл менен кошо. Уялбаптыр. Баягы бирөөсү го. Маршрутка чыккандан уялатмын. Маршрутка чыккандан уяламын, анан шапкам, э, шапкаңа. Деп болот. Жакшы болду. Чынын эле эл маршрутка менен эле келдиңерби? Маршрутка бирөө жарым көчүгүн тиштеп алган эместир акыры. Жо, жакшы болду. Э, ушунча болот экен го. Э, элди да 1 саат, 2 саат кармайт элек, алар тура элек. Эл менен кошо. Биз да жаман көрүнүп бүтөт элек. Жакшы болду. Бүгүн жакшы, жакшы киши экен. Э, баягы күндө ушинтип кыйнады. Ким кыйнады? Губернатор өтөт, губернатор өтөт, эртең менен тазалагыла жолду деди. Эртең менен саат 6да чыккам ишке. Саат 2ге чейин көчөдө машинанын баарын биягын бияка, биягын бияка тыгып, торпок эшектерди алып барып бүт эле үйлөргө киргизип камап, көчөнү бошотуп алып, саат 2:30га чейин турдум. Завтрак жок, обед жок. Баш айланып, шилекей кургап, түкүрүгүм чайнап калдым ошол жерде. Э, ышкырык үйлөгөнгө ал калбай калыптыр. Ышкырык үйлөнсөм, көзүм чанагынан чыгып кетейин дейт жөнөлүм. Саат 2:30га чейин тура берип, мына көрсө, губернатор саат 9:30да эле наркы көчө менен өтүп кетип калыптыр ал. Жакшы экен да. Э, баарыбыз эле ошентип иштегенбиз. Жакшы. Жакшы. Сага радардын кереги жок. Көзүң менен эле көрүп коесуң канчада келип, канчада кетип атканын. Ооба. Молодец. Э, иш кандай болуп атат? Жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы, кудайга шүгүр. Коробкалар жакшы болуп атабы? Коробка тез тез бошоп барып келип атат. А, главный ошону. Ооба. Көрүп атасың да. Өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Э, жакшы. Түндө уктабай калдым. Ооба, деме, жеңем туулган күн жакшы өткөрүп алдыңарбы? Ооба, кече жеңең туулган күнү болуп, ошо менен жатып алсаң дагы уят. Эртең иш бар эле деп анан. Ооба, кече айтты, шебиң Ремиде жүрөт деп айтты бирок. Ремиде жүрөт. Ошол жерде өткөздү. Айттым мен, шебек өзгө аяр бизге офис болуп калган деп. Эртең менен саат 7де барып, курут менен бир туруп өтүп кетем шебек өзгө жерде. Жакшы ака, иштериңиз. Жакшы, рахмат, жакшы. Ошентип кече уйкудан калды. Жеңем туулган күн жакшы өтсө болду. Жок, сонун эле. Мен берген подарканы алып барып бердиңизби? О, сен мен алып бере элек подарка алып берип койсуң го. Ооба. Канчага алдың? 30 000ге алдым да, шеф. Жеңем жакшы Мен көрөм. Жеңем жакшы көрөм да. Ух, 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 жеңем, ай, жеңем. Жакшы. Не дейсиң? Жакшы да, жеңем жакшы көрөм эми, жеңем алып бердим. 30 000ге алдым, шеф. 30 000ге да алып атат. Кичине бала чакаңа, аяк биягыңа кара да. Я, бала чака баласы, эми жеңем көңүлү ток болсун, бала. Э? Главное, жеңем көңүлү жакшы болсун. Бала чака касак пасак деле жей берет ал. Э? Молодец. Как ошо балдардын курсагы ток турсун деп, бир үй комнатаны шоой жөн койгом, ошону жеп жүрүшөт. Главное, жеңем көңүлү жакшы болсо. Ух, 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 жеңем, эй, жеңем. Эмне эле жеңе деп калгансың? Я, эч ким ишке киргизе албай атканда жеңем звонок менен кирдик го, шеф, ишке. Жеңең бир ай акча де. Ошо бала жакшы бала, алып койсоң милиция болуп жүрөт. ГАИ жакшы экен дей бергенден анан макулдап алгам. Көнүп калдыңбы өзү? А, жакшы үйлөнүп калдым. Биринчи келгенде Жакшы. арык болуп алдым, а машина өткөзсө, фуражкам айланып кетет шамалга. Бияка кел. Кудай кааласа, аркаңыздан келип даже өтүп кеттик го. Жакшы. Жок, кандай? Жакшы эле? Э, жакшы иште, жакшы иште. Өв. Азыр министрлер тез тез алмашып атат. Байкап атасыңбы? Ооба, жаман. Биздин министр дагы, өкмөттөр бүт алмашты, көрдүңбү? Жаман алмашып, эмне эле кылып атышат, ака? Ушундай болуп атат да, эмне кылайын? Неме, өкмөт дагы алмашыптыр го, а? Э, дагы алмашпады. Биздин министр да алмашты. Эми тил табышып келатканда. Кече угуп алып, жаман таң калдым. Эгемендүү болгонубузга 27 жыл болуптур. 30-өкмөт шарманда. Э, муну биздин штрафстоянканын кароолчусу бар го, Карим ака. Э, ушуну иштегенде 33 жыл болуптур ушул жерде, э. Өзү эле деген. Эмне эле биздин өкмөт ушу Карим ака эле иштей албай атабы? Эмне? Ошондой болуп атат. Бүт өкмөттөр алмашып атат. Ушу Карим аканы өкмөт кылып койсок окшойбуз. Жок, жакшы дейт. Иштеп бермек. Неме? Шеф, министрлер да тез тез алмашып атат. Жаман алмашып атат. Жаман айтпай, жакшы, жакшы тилек жарым ырыстап коет. На всякий случай канча ГОВД, канча РОВД бар экенин жаттап коербуз, үйрөнүп коеруңуз, шеф. Эртең кокус министр болуп калсаңыз, барсаңыз сурайт да, канча ГОВД, канча министрлик бар десе, отурсаңыз, памперс толтуруп алган баладай болуп, унутуп коет. Сен переживать этпе, кыжалат болбо. Аны сурай турган Текебаев жок, азыр камалып кеткен да. Сен переживай. Сен андан көрө өзүң жакшы да. Ооба. Текшерүүчүлөр көбөйүп атат. Айтты эртең менен. Эмне деп? Эртең менен Нурлан чалып айтты, досум, этият бол, шаарда ЗБлар жүрөт деп айтты. Ким жүрөт? ЗБлар жүрөт деп. Мен барбы? ЕСБ десең, китап. Сен мамлекетке ишенген адамсың. Өзүң ЗБ деп жүрөсүң. СБбы? СБ деп айтып атам. ЗБ деп алыптым. Кичине грамотныйраак болгула. Өткөндө Нарында дагы бир ГАИден сурады: «Эй, Өзбекстандын президенти ким?» деп. Жакшынакай сураса, «Өзбек ажы Каримов» деп анык турат, эй. Аны Мен бар. Көрдүм. Даяр. Өзбекстан президенти ким деди эле, «Өзбек ажы Каримов» дейт го, э. Эми аны кантип билбейли? Бизден сураса, айтам: «Кыргызстандын президенти ким?» Даяр тургула. «Сооронбай ажы» деп эле айтам түз эле. Эми ажысын айтпай эле, жөн эле «Сооронбай Жээнбеков» деп эле айт да. Жок. Биздин президент. Эми ажыга барып келген кишини ажы деп айтат да. Ажыга барып келген. Ажыга барып келиптир, беш убак намаз окуйт экен. Беш убак. Мен ойлоп атам, мына чыныгы жүрөгүндө ыйманы бар президент эми келди, кудай кааласа, эми оңолсок керек деп атам мен. Оңолобу. Эми кара сулуктар айтмакчы, эми раса болуп кетсек керек, кудай кааласа. Болуп кетесиз. Болайлы, а? Мындай кудайдан корккон, жүрөгүндө ыйманы бар адам келиптир да. О, жакшы. Беш убак намаз окуса, беш убак таарат алат экен, шеф. Алла ыраазы болсун. Таза жүрүш керек. Экологический таза экен да мындай. Халал да. Мен дагы ошол шепти уккандан кийин, мен дагы эртең менен ишке чыкканда таарат алып чыга турган болуп калдым. Сен? Эртең менен туруп алып, таарат алып, жакшы тилек кылып чыгам: «Я кудай, майдалабай берсең, КамАЗдан бере берем» деп. Эй. Э, тааратты алганда эми самындап алып атам, шеф. Ашыра бердиң, э. Ушинтип эле ашыра бер. Сам менен качан алчу эле сам мындай? Ами болот, ами анан менен мила менен алайынбы, кызыксың го. Жаман ашыра бересиң. Э, баягы бирөө тамашалап: «Самындаса болобу?» — деди эле. «Э, керек болсо, сода менен жуусаң болот» деп койгойн. Ай, келесиң. Десем, жинди барып, ишенип алып, сода менен жууп алган экен. 2 күндөн кийин гриль болуп калыптыр. Молодец, молодец. Так. Шеф. Жакшы. Эме, уйкудан калыпсыз, командир. Эле уйкудан. Көзүң шишип, уйкудан. Машина көрүнбөйт го. Э. Машина сачинен көрүнбөйт го, өтө атабы? О, көрдүңүзбү, түптүн түбүнө бекитип койгонбуз. Көрүнбөй турган кылып. Көлөкө жерге кое керек. Э, муну көрүнбөй турган жерге бекитип койбосоң, азыр шоферлор кыйтыр экен. Секин сенин турганын көрүп калат экен да, өтүп кетет. О, наркы келе атканга ГАИ турат да, фет фет деп маркет этип коет экен. Сен аны каяктан билесиң? Э, баягы күнү служебный машинаны коюп коюп, өз машинам менен обедке барып, кайра келе атсам, мени байкабай калды окшойт. Өтүп келатып, менден встреча өтүп кеткен машина мага карап, фит фит деп маркет этип коет мага. Сага. Десе, мен дагы ГАИ бар окшойт деп, секин 40ка түшүп алыпмын. Молодец. Өзүбүздөн башташыбыз керек. Ооба. Өзүбүз правиланы сактасак, анан эл сактап берет. Эй, мен уктай элекмин, мен кичине уктап алайын. Эс алып алың, шеф. Айтып коеюн, текшерүүчү жүрөт, эй, абайла, Болду, абайла. командир, болду. Кара, ишенейин. Болду, командир. Кичине уктап алайын. Болду, эс ала бериң. Проблема болсо айтасың. Макул, шеф, сиз кабатыр албаңыз. Уят кылбайм го, шеф. Иштеп аткам, уят кылбайм. Эс ала бериң. Аялың туулбай туурасынан кетип өлсө экен. Э, ушунун катынын туулган күнүндө 10 күндөн бери үйгө кире элекмин, э? Үйдө балдар кошунан ата деп, мени аяшта деп калды болуш керек уже. Нарушение кылса деп, көчөм бир мына машинанын келатканы мына. Токтот! Мына джип мингендериң ушинтип токтотот чаңгытып. Бергели, сен. О, кара джиптин ээси. Сен кел. Айтам, бүт бир мындай бир көчө эле, бир населе эле 40 турабы, 60 турабыз мына. Не oldu? Ne oldu? Ана. Ушундай «Эмне болду?» дейт келип эле. Ne oldu? Ана. «Эмне болду?» деп сурадым, эмне, больницада жаттым эле силерге. Эй, нарушение кылып атасыз, сеп, аксакал, эй. О, минип келаткан машинаңыздын номери жок. Вот келесо, дурак. Растаможка болбосо, кайсы номер тагам мен? Эй, еще растаможка боло элек бами? Уурдалган машинени кантип растаможка кылмак эле? Еще уурдалган. Э, права барбы? Ичип алсаң, права салып алыш керекпи? Аме. Козел. Э, аксакал. Андай болсо, стоянкага алып барып тыгам азыр, капа болбоң. Э, не болду? Эчтеке? Көз барбы? Я, Көз барбы? Ака, сиз мындан чоң көз көргөнсүзбү өзү? Андан чоң болбосо да, ошондой көз көргөм. Каяктан? Торпоктон. Кичине алды аркаңы карабайсыңбы? Э, не болду? Мына карап атам. Мына карап коеюн. Міне, ошол жактан жыттап текшерип калгансыңар. Эми кара деп атпайсызбы, артыңызда домкратыңыз күчтүү окшойт деп атам да. Кана командирим? Уктап атат. Чакыр. Чакыр да. Эмне болуп атат өзүңүз деле? Айттым го, баягы зыбылардан бирөөсү келди экен. Эй, аксакал, ассалам алейкум. Абдылда Кемелович, эмне кылып турасыз бу жерде? Кандай, жакшысызбы? Кандай? Где? Колду ордуна салып кой. А, кечир, кечир. Кандай? Ким наркы? Жаңы келди бизге патруль болуп. Бир 3 күн болду, Рахман кошуп берген. Келесообу? Жок, Ар ким кошуп бергендерди кое бересиңерби? Жок, эми балдар жетишпей, баягы көчөлөрдөн көпкө коюп калдыкчы. Айтпайсыңарбы? Өзүбүз тарбиялайбыз, шеп, таарынбайсыз. Тааныйсыңбы биякты? Тааныйсыңбы дейт. Келесоо. О, Жогорку Кеңештин 5 жолку депутаты Абдылда Кемелович. Вот, Му депутат. бир жолу да эмес, 5 жолку Жогорку Кеңештин депутаты болду. Мына депутат. Депутат. Беш. Омин, ака, жаткан жериңиздер жайлуу болсун. Аллах. Эмне деп дөөдүрөп атат? Не болуп атат? Өткөндө бир жумуштан кетип аткан бир жаш бала айтты го, Жогорку Кеңеште жалаң өлүктөр отурат деп. Келесоо. Эй, Ошого патага барып атым эле да. Сен бирөөнүн айтканын эмне кыласың? Ышкырыгыңы бил, эгиңи жара кылбай. Таягыңы бил. Көз. Балдар, шеп, балдар жаш, таарынбайсыз. Жүрүң, шеп. Я просто баягы жаш болуп, балдар жаш. Өзүбүз тарбиялайбыз, шеп. Өзүбүз тарбиялап. Берес. Иди сюда. Сюда иди. Каерден болосуң? Кара Кулжадан. Каерден? Кара Кулжадан, советтен. Садак, Алла. Тамаша кылдым. Болду, болду. Көркү наркы өзгөлөрдөн башкараак. Кара Кулжа парламенттен башталат. Жаштай. Кете берейинби? Бара бер. Бара бер. Кет кылайлы экен. Бара бер, бара бер. Э, сен каяктан кара кулжалык болосуң сен, э? Каяктан келген, элдин баары билет го. Сен качан кара кулжалык болуп калдың өзү? Сен кара кулжалык болосуң. Жо, неме, шеп, командир, азыр любой депутатка кара кулжалыкмын деп койгон, кадимкидей короз өлүп калат. Эмне? Э, карап тос, карап тос. Корозум өлгөндө эми 105иники бирдей өлөт. Э? Карап тоспойсуң мен, э, сага айттым го, э, кара, кара деп. Кел, кел, депутатты кармап. Дагы жакшы неме болуп калды. Мен уже өлдү дедим эле, бүттү, пышты дедим эле, тарбиялап алдым. Давай, жакшы тур. Беш. Уктатасыңбы адамды? Кара, мындай простой эле машина тосчу, фитти тос, аудини тос, карапайым машинелер. Сага джип тосконго ким койду, 3 күн болбой. Номуру жокпу, капкара джип келет атабы, тоспа аны. Сүйлөштүкпү? Тур бияка. Тоспой мен. Өтө берсин, баарыңар өтө бериңер, беймалал өтө бериңер. Эшигиңерди ачып албай да келе каласыңар. Машинаңарды туурасынан айдап өтүп кетпейсиң мага демек турган. Айтсаң, жаман көрөт кайра. Эмнени нарушение кылат өзү? Анан дагы тоссоң, кайра жаман. Өчүр, өчүр. Өчүрүңчү, өчүрүңчү. Түтүнүн кара. Түтүнүн кара. Көң менен жүрөбү, эмне менен мунусу? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, ака, кандайсыз? Кандай, акам? Жакшы, ака. Иштериң жакшыбы? Жакшы. Иштеп атасыңбы? Жакшы, рахмат, иштеп атат. Силердин жумуш да кыйын да. Иштетип атышат. Карачы, күндүн ысыгында. Ооба. Өзүңүз кандай, жакшы келе? Жакшы. Кыйналбай. Жакшы. Суу сабадыңызбы, ака? Суу алып берейин. Машинамда суу бар. Дайым алып жүрөбүз да. Жакшы. Ошо суу сасаңыз, суу алып берип коеюн деп эле токтоттум мен. Ой, рахмат, иним. Эй, сендей гаини биринчи жолу көрүшүм. Суу алып берейин деп, кандай келатасың деп сурап, бир да гаи сурабайт эле. Карачы, пешенең жарык. Ушундай кылып коюшту да. Өсө турган бала экенсиң. Ооба, же өстүрүшөт, же өлтүрүшөт, экөөнүн бирөө. Жакшы, иним. Жакшы жүрөсүзбү? Абдан сонун. Бала бакыраңыз тынчпы, кыйналбай? Жакшы жатабыз. Эми биздики ошо тиричилик. Жакшы. Бала чака бакмай, оокат тиричилик ушундай. Жакшы. Биз да бала чаканы кийим, биринчи начальниктин катынын бакмай, анан бала чака бакпайбыз. Кандай, жакшы келе атасызбы өзүңүз? Жакшы. Неме, бир тууган акаңыз Жогорку Кеңеште депутатпы? Ким айтты? Депутат эмеспи? Жок. Бир тууган акем депутат болсо, мен ушинтип КамАЗ айдап жүрөм да. Бир бурчунда жүрөт элем да. Прокурор жездеңиз болобу? Жок, андай прокурор жездем жок. Губернатор бир тууган бөлөңүзбү? Эмне эле башым ооруп, кайсы губернатор, эмне деген губернатор? Андай тууган жок менде. Неме, кайын журтуңуз Кара Кулжабы? Жок, мен өзүм Токтогулдан эле, кайын журт бүт баары эле. Эми билдим, эми билдим. Бир тууган иниңиз СМБда иштейт экен, а? Окуй, эмне эле башымды оорутуп атасың, айланайын. Жок буякта. Эч ким жок, өзүм мындай эле дыйкан адаммын, карапайым эле. Эмне болуп атат? Эмнени карап атасың? Домкратыңызды көрүп атам да, ака. Эмне домкрат? Азыр аркасында яман күчтүү домкрат бар бирөө келип кетти. Э? Сизде дагы ушундай домкрат барбы деп атпаймынбы? Домкрат бар. Айттым го, ошо билем да. Домкратыңызды билем да, ака. Домкрат болгондо да чоң домкрат да. Кудай сактап турам. Эй, союз убагында домкрат. Жана КамАЗ менен кошо келген да. Ушундай көтөрсөң, 10 тоннаны көтөрөт жана домкратчы. Жүгү менен көтөрүп, дөңгөлөгүн алмаштырып кете берем. КамАЗ көтөргөн домкрат. Ооба. Өзүңүз домкратыңыз жокпу? Жок. Кандай домкрат? Эч ким ишенген крыша пыршаңыз эч ким жокпу? Айланайын, айтып атпаймынбы, мен өзүм дыйканчылык кылам. Точно эч ким тааныбайсыз? Тааныбайбыз. Жөнөкөй эле айылдык кишилер, ушундай эле карапайым эле мындай. Эмне болду, икам? Ооруп калган жоксуң? Кандай? Эй, эй. А, КамАЗды минип алып кычырайсың го жетим өзүңчө, а? Эмне тамашалап атасыңбы? Тамашаласа, сен менен иштечү белең? Сен классташың белең сен менен? Соо эмес го, эй, эми эле жакшы баштадың эле го. Суу алып берейинби, эмне деп. Нарушение кылып атасың, алып кел документиңди бери. Документти төлөп ордум да. Ке. Эмне алып келатасың КамАЗда? Болгону 2 тонна бадыраң, 2 тонна помидор бар. Перегруз. Өзүмдүн эле огороддон. Аптечка барбы, аптечка? Аптечка бар. Тетрациклин барбы аптечкада? Соо эмес го. Тетрациклинди эмне кылмак элем мен? Жокпу? Жок. Жок болсо, нарушение. Көрдүңбү? Эмнеге? Нарушение. Эмнеге? Ташыганың помидор болсо, жегениң помидор болобу? Аптечкада тетрациклин болуш керек. Помидор жегенден ал сенден сурабайт, качан өтөйүн деп сурап отурбайт. Атың ким? Каныбек. Каныбек. Ал сенден сурабайт, Каныбек, мен келип калдым, чыгайынбы, чыкпайынбы деп сурабайт. Ал рулду катуураак бурганыңда кетти, болду. Ошого алаксып атып жолдо ДТП кыласың. Кой, айланайын иним. Нарушениең штраф. Үйгө 2 ящик бадыраң, 2 ящик помидор түшүрүп кой. Бир күнү менин катынымдын туулган күнү. Эми кой экен болгону. Эч болбосо шакарап жесин бечара. Эми азыр барат эле аптекадан тетрацин алып коем, эми болбогон нерсеге неме кыла бербе. 2 ящик бадыраң, 2 ящик помидорду айтып түшүндүрүп атам сага мен. Кой, иним, эми мен болгону мындай чээдей балдарым бар, айланайын, эй. Мынау жерди арендага алып, өзүм кредит алып, эптеп иштетип, балдарым эптеп багып аткан жөнөкөй эле кишимин, айланайын. Тоссоң, машина толтура кетет тиякта. Сен үйүңгө бала бак, мен мени бала багып, сен эмне, сен үйүңгө бала бак, мен үйүмдөн торпок багып атамбы? Менде деле бала акыра бар. Эй, ынсап кылбайсың кичине. Ай, иним. Эй, ынсап барбы, ынсап? Эй, ана, ыйман барбы? Бар. Бул бетиң жок бала экенсиң, бетиң жок. Бетиңен айтып турат, бырыш тырыш болуп. Көчөгө чыкканда кичине бетиң үтүктөп алып чыкпайсыңбы шашпай? Ынсап кылыш керек кичине, эй. Бала кылам мен, ана бала. Эй, уят деген барбы? Мен 2 ящик бадыраң менен 2 ящик помидор сурап атам. Бир кабы менен төрт чарак сураганда эмне кылат элең? Ыйман, ырысыбат кылыш керек, да, иштер. Эй, эй, кой, эй, сизге жакшы балдар бар, эй, эй. Ачтым күндөлүк дептерин, өткөн күндү мен эстедим, ах, чиркин тунук сезимдер, кайдасың, жаштык кездерим? Барактап ыр дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгын эңседим. Барактап ыр дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгын эңседим, балалыгын эңседим. Эстей жүр деп сен бергениң эстелик ыр дептериң эрмеги болду жүрөктүн, эстетип сенин элесиң. Барактап ыр дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгын эңседим. Гүлү. Өтүптүр жаштык өмүрүм, көрсөм деп сени кайрадан, көксөгөн максат үмүтүм. Барактап ыр дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим. Барактап ыр дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим. Барактап ыр дептериң, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим, балалыгым эңседим. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Балалыгымды мен да эстедим, балалыгыңыздарды сиздер да эстедиңиздер болуш керек. Балалык кез кандай сонун! Бар болуңуз. Азыркы чыгарманы сиздин атыңыздан ушул залда отурган жалпыңыздарга тартуулаймын. Менин кийинки демим, кийинки тепкичим деп билем бул чыгарманы. Сөзү Жыпара Исабаеваныкы, обоно Гүлжигит Садыбековдуку. Апжемин баласынан башка эч ким сүйөм деп айтпаса экен. Болду. Алтын болсун. Жамгыр коңур күздүн төгүлүп турду бүткүн, кол чатыр кармап алып, сен мени билем күттүң, бүгүн да мени күттүң. Жайнаган каректериң, карагым келет дедиң, а башка сөздөрүңдү укпашым керек менин. Дүйнөңүз таптаза экен, көзүңүз башкача экен дегенде мен ойлодум, сүйөм деп айтпаса экен. Чын эле, чын элең ай, сүйөм деп айтпаса экен. Ак жамгыр майдаланып, апапак карга айланып, ушул кеч мени күткөн баратты таңга айланып.